Бүгүн мына 15-сентябрь. Биздин хозяйствода конок Эржан палбан, Өмүрбек палбан инилерим бүгүн менде конокто. Мына ушул инилериме кочкор обещать эттим эле. От души, жүрөктөн подарка кылып атам инилериме. Ушу эч качан жер карабагыла, дайым ушинтип мен кыргыздын жигитимин, кыргыздын палбанымын деп ушинтип ат жалында минген атыңар күлүк болсун, кармаганыңар кыргыздын желеги болсун. Дайым кыргыздын желегин бийикке көтөрүп, дүйнө жүзүн ушул айланып улак чыга бергиле, Өмүрбек, Эржан. Ушул экөөңө ушу подарка. Эми алып барып, жакшы селекция кылып, жакшы козуларды түшүрүп бере турган ушундай эмелер болсун, иншалла. Дайым ушул кыргыздын жигиттери, силер билбейсиңер, силер улак чапканда биз биякта, силер мына Өмүрбектер улакты ойноп атканда, үчүнчү таймда мен ыйлап эле отурдум. Я Алла, өзүң жардам берчи, я Алла, өзүң кадырсың деп. Эми буйрук экен, эми спорт деген.